10-апрель күнү орозо айт намазы Кыргызстандын мусулмандар дин башкармалыгынын чечимине ылайык Ош шаарындагы жума намаздары окулуп жүргөн мечиттерде гана окулат. Айт намаз эртең мененки саат 7:30 окулуп баштайт. Ага чейин баяндар окула тургандыгын Ош шаардык казияттан билдиришти. Эртеге айт намазы ар бир шаар боюнча мечиттерде окулунат. Кыргызстан мусулмандар диний башкармасынын чыгарган fatvası boyunca erten saat 7:30 ayt namazı okulunat. Birok oşoga karatalı her bir şahardagı her bir meçitlerde ayt namazı okulunat turgan meçitlerde ertemenin saat 6:30 baştap dini meseleler aytılınat, süylönülöt. Oşol boyunca saat 7:30 barıp anan ayt namazı okuyuz.